Күн тартибинде 3 маселе коюлган. Алгач облус аймагындагы өнөр жай тармагы тууралуу маалыматтар айтылды. Жүргүзүлгөн иштердин натыйжасында өнөр жай тармагында пайыздык көрсөткүчтөрдүн өсүү темпи байкалган. Өндүрүш жаатында 6 айдын жыйынтыгы менен облуста 109 ишкана ишке кирип, 486 жумуш орундар түзүлгөн. Былтыркы жылга салыштырмалуу 13 ишканага көп экендиги маалымдалды. Андан сырткары облус аймагындагы 58 айылга 3 шаарга таза суу чыгарылып жатат. Ал эми электрондук кат алмашуу тутуму дагы толук жолго коюлуп калган. Өнөр жай продукциясынын физикалык көлөмүнүн индекси 105,1%, айыл чарбасынын өсүү темпи салыштырмалуу баада 102,1%, негизги капиталга инвестицияларды тартуу 118,8%, автотранспорт жүк ташуу 105,8%, жүргүнчүлөр ташуу 109,8%, чекене товар жүгүртүү 114,4%, акылуу кызмат көрсөтүү 105,3% аткарылды. Жыйындын жүрүшүндө кемчилик кетирген жетекчилерге жеринде суроолор берилип, жооптор алынды. Иштесеңер иштегиле, контроль кылгыла. Болду мында ротация болуп келгениңерге 1 жылдан ашты, туурабы? 1 жыл унчуккан жокпуз. Бардыгын көнсүн ушул, бардыгын билсин. 1 жыл болду мында, болду, иштеш керек, результат көрүп атасыңар, кандай результат болду. Облустук маанидеги чоң жыйынтыктоочу жыйында уюлдук телефонго алаксып, кош көңүл отурган кызматкерлер катуу сынга алынды. Убакыт коротуп, жол акы кетирип, атайын келген соң кайдыгер мамиле жасабай, активдүү болууга чакырды. Уялбайсыңарбы, меже сиз аркада эже. Азыр сизди айтып атып зорго азыр. Телефонду үйүндө чукугула. Бул жерде телефон чукуган келген жер эмес. Бул жер жумуш, мамлекеттик жумуш. Бул 6 айлык жыйынтык чыгарылып аткандан кийин бул бардыңарга тийишелүү. Бул жерден бардыгы көрүнүп турат. Ким уктап атат? Ким телефон чукуп атат? Буякта сураса эчтеке билбейсиңер. Жөнөн эле келип отурасыңар бул жерде. Андан соң социалдык экономикалык тармак боюнча байындама жасалды. Мугалимдердин жана медиктердин айлык акылары жогорулаганы менен кадр маселеси дале чечилбей келет. Маалыматтарга ылайык, облуста ушул тапта 219 дарыгер жетишпейт. 6 айдын жыйынтыгында 13.083 жаш наристе төрөлгөн. Ал эми көз жумган энелердин саны 2 түзгөн. Энелердин өлүмүнүн көрсөткүчү 30,9 түздү. Ар бир эненин өлүмү райондук жана областтык деңгээлдеги штабтын отурумунда талкууга алынып, кемчиликтер кетилген адистер тиешелүү дисциплинардык чара колдонулган. 2022 жылдын 6 айынын ичинде област боюнча 1063 жумушсуз жаран жумушка жайгаштырылды же 2021 жылга салыштырмалуу 84,2% түздү. Ал эми билим берүү тармагында болсо өсүү темпи жокко эсе. Анткени жалпы республикалык тестирлөөгө 6880 окуучу катышкан болсо, алардын ичинен болгону 1 окуучу гана алтын сертификатка ээ болгон. Берилген сын замечание туура болду. Райондук шаардык билим берүү бөлүмдөрү жыйынтык чыга турган болду. Ошондой эле жалпы республикалык тестке даярдануу циклын сентябрдан баштап быйылкы жыл 22-23 окуу жылында жакшы жыйынттарды берет деп эсептейм. Президенттин Жалал Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абсатар Сыргабаев райондук жана шаардык билим берүү бөлүмдөрүнүн жетекчилеринин жасаган жумуштарынын жыйынтыгы жок экендигин баса белгилеп, алардын кызмат абалдары каралаарын билдирди. Областта уят кылып атасыңар. 1 алтын сертификатты алда Токтогулдан алып атат алдан. Рахмат ошол окуучубузга. Аракет кылып. Мына чоң Жалал Абад шаары 0. Сузак район 0. Мына негизги биз базар коргон жок. Нокен жок. 1 Токтогулдан чыгып. Значит, иштеген жоксуңар. Анда иштебей турган, мен башында айткам. Иштебей турган жетекчилер менен биз да иштебейбиз. Андай кылбасак, мына областта уят кылып атасыңар. Жыйында айыл чарба тармагында жасалган иштер боюнча да айтылды. Кылкандуу дан эгиндерин жыйноо, түшүмдүүлүгү мол үйлөндөрдү көбөйтүү, мамлекет тарабынан берилген арзан баадагы күйүүчү майларды жеткирүү талаптары коюлду. Андан сырткары кассалык көзөмөл машиналарынын облус аймагында иштөөсүн жакшыртуу талаптары боюнча да кенен сөз болду. Ыксыз чыгымдарды кыскартуу боюнча 54-үнчү жарлыктын аткарылуусу дагы эскертилди. Жыйынтыгында тиешелүү токтомдор чыгарылып, кемчилдик кетирген айрым шаар мэрлерине жана район акимдерине сөгүш жарыяланып, айрым
айрымдарына эскертүү берилмей болду. Аксы райондук мамлекеттик администрация башчысы Аким Садыковго сөгүш тартиптик чарасы берилсин. Нара Жапарова, Манас Назаров, Жалал Абад шаары.